Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Assalamu alaikum hurmatly cemaat. Birinçiden бүткүл alamды жок жерден жараткан, ошол заттын буйругу менен таң атып та күн баткан, чыныгы жаратуучу Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн эң эле төрүнөн чыккан салаваттар жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин Аллах Таала сибиздин ушул убакка чейин кылган кыраатыбызды, окуган намазыбызды, туткан орозобузду, берген садакабызды, дегеле ар бир кылган ибадатыбызды толугу менен кабыл кылган болсун. Ошонун негизинде пендечилик кылып, инсандык кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү, чоң кылган жана кичине кылган күнөөлөрүбүздү, ачыктан ачык кылган, ошондой эле жашыруун кылган күнөөлөрүбүздүн бардыгын Аллах Таала түп тамыры менен кечирген болсун. Чындыгында Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, Аллах Таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү. Аллах Таала эзелтеден бар, анын башталышы жок. Аллах Таала ар дайым болуучу, анын аягы жок. Аллах Таала тирүү, ал эч качан өлбөйт. Аллах Таала ар дайым туруучу, ал эч качан уктабайт. Аллах Таала ырыскы берүүчү, аны эч ким кайтара албайт. Мына ушундай улуу болгон Аллах Таала сибиздерди жок жерден жаратты, кычыраган күч берди, акыл эс берди, өңү түс берди. Жана эки дүйнөдө бактылуу болсун деп дин берди. Дин пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ыйык мээнети менен келди. Ошол мээнет болуп жатат, ии боло бермекчи. Албетте ушул мээнет ээлери пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мурасколлору муфтияттан бүгүнкү күнү бизге кошунанын бири-бирине болгон акысы тууралуу сүйлөп бергиле деген экен. Албетте урматтуу тууган, буга чейин айтканбыз, азыр дагы айтканга даярбыз, мындан кийин дагы айта беребиз. Ооба, мурдага айтканда келбей калгандар балким бүгүн келгендир, мурдага айтканда түшүнбөй калгандар балким бүгүн түшүнүп калар деген үмүттө. Мына ушул кошунанын бири-бирине болгон акысы, кошунага болгон мамилеси туурасында ислам дини шарият эмне дейт? Албетте хак деген сөз кошунага акысы, бирине мойнунда болгон милдети. Сен милдеттүүсүң. Негизиден кошунасыз жашоо мүмкүн эмес. Кошунаң барбы? Эми ошол кошунаңа жакшы мамиле кылып, өзүңө жакшы көргөн нерсени кошунаңа дагы каалап, кошунаңа жакшы көрүшлүк, бул сенин мойнуңдагы милдет. Ооба, кошуна деген урматтуу тууган Ибн Хажар рахматуллахи алейхи мухаддис айтышы боюнча, чынында эле кошуна ар кандай болот. Кошунаң мусулман болушу мүмкүн, же болбосо кафыр болушу мүмкүн. Кошунаң ибадатчыл, такыва, илимдүү адам болушу мүмкүн, же болбосо бузуку, алкаш, азыркы тил менен иче турган фасык болушу мүмкүн. Кошунаң сенин досуң болушу мүмкүн, кошунаң сенин душманың болушу мүмкүн. Кошунаң сени менен негизден бир айылда жашаган, анан бияка чогуу көчүп келген болушу мүмкүн, же болбосо сен тааныбаган эле башка айылдан келип калган болушу мүмкүн. Кошунаң саңа чынында эле пайда бериши мүмкүн, кошунаң саңа зыян бериши мүмкүн. Кошунаң сенин өзүң жакын бир тууганың болушу мүмкүн, жакын тууганың болушу мүмкүн, же болсо чоочун эле адам болушу мүмкүн. Кошунаң саңа үйү тийип турган болушу мүмкүн, же болбосо жолдун наркы бетинде болгон болушу мүмкүн. Кыскасы, мына ушулардын бардыгы бул кошуна болуп эсептелинет. Ошолор ким болушуна карабастан, сен ага жакшы мамиле кылышлыгың имандуу адамга милдет, урматтуу тууган, милдет. Ооба, чынында эле кошунаң мусулман болуп, анан кийин жакын тууганың болуп, ошондой эле не болот тургансың, сага кошуна болуп калат болсо, анда бул үч тарабынан сага акылуу бар. Биринчиден жакын туугандык, экинчиден кошуналык, үчүнчүдөн мусулмандык акың бар. Жок, мусулман эмес экен, башка динде экен, анда кошуналык акың бар, урматтуу тууган. Башка эмне экен, досуң да эмес экен, таанышың дагы эмес экен, анда мусулман экен, анда эки тараптан. Жок, мусулман дагы эмес экен, жакының дагы эмес экен, анда бир тараптуу кошуна деген милдетиң бар. Буга жакшы мамиле кылыштык милдет. Эми кошунанын чеги канчалык болот? Кайсы адамдарды биз кошуна деп эсептейбиз?
Desek, çınında ile urmatuğan bul turasında Ali raziyallahu anh aytkan eken, "Men semi'an nida'a fahuwa jarun." Kimden kıykırgandığı uğula turgan bolsa, oşol sana koşuna. Kançalık metreden kıykırgan üynü sana uğulat, oşol sana koşuna dep Ali raziyallahu anh aytatuğan bolsa, dağın alımlar etkenken, "Man salla ma'aka salata subhi fil masjidi fahuwa jarun." Bağımdat namazında, meçitte kim sen menen bağımdat namazıga kelip atat, mına oşol koşunan bolat. Uşu meçitke bağımdatga kimder kelip atat, mına oşolar koşuna. Demek meçitin jakın eken, uşular koşuna. Dese Ayşe enemiz aytat, Allah Taala'dan razı olsun. Ayşe enemiz aytat, "Haddul civari 40 daron min kulli janibin." Ayşe enemiz aytat, koşunanın çegi ar bir tarafından 40 üy bolsun deydi. Aldı tarafından 40 üyge çeyin senin koşunan, artı tarafından 40 üyge çeyin senin koşunan. Oң jagdan 40 üyge çeyin senin koşunan, sol tarafdan 40 üyge çeyin senin koşunan. Ova, balki mına uşul Peygamberimizden aytkan sözüne, uşul hadis Ayşe enemizdin aytkan sözü jakınırak. Sebebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkan hadisi var. Bir beynamaz, namaz okuyan adamdın ziyanı 40'a tiyet degen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Bir beynamaz, namaz okuyay jürgen adamdın ziyanı 40'a tiyet dep koydu da. 40 emne aytkan yok. Bu hadisti şarıhtap Abu Bakr Sıddık raziyallahu anh aytat, oң jagdan azır Ayşe enemiz aytkan sözdü. Sol jagından, aldыңdan, arkаңdan 40 üyge çeyin ziyanı tiyet degen. Men uşundip korkam dep Abu Bakr Sıddık raziyallahu anh aytsa, Umar raziyallahu anh aytat, "Yok, 40'a tiyet, mınday bolganda Peygamberimiz açık ele aytıp koyuş kerek. Bul köp boluş kerek. Oşondan Peygamberimiz mene 40 ile dep koydu." Umar raziyallahu anh 40'a ziyanı tiyet degeni, bir beynamaz adamın ziyanı, oң jagdan, sol jagdan, aldıdan, arkasından 40 ayılga ziyanı tiyet dep korkom degen. Usman raziyallahu anh aytat, "Yok, bunday bolsa Peygamberimiz açık ele aytış kerek ele. Men korkom, bir beynamaz adamın ziyanı 40 şarıga tiyet dep korkom" degen. Dese Ali raziyallahu anh aytat, "Yok, mınday emes, Peygamberimiz 40 dep koydu. Demek bul bir beynamaz adamın ziyanı 40 mamleketke tiyet dep korkom" degen da. Alar korkondugunu anlık bildirgen, oşontan bul Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha 10 sahabat tirүү kezinde, "Ey sen beyişke kiresin" dep kavar kelgen. Oşonda dagı jön jatkan emes da. Boldu, Allah Taala vadasında turuçu zat. Bir ayttığı boldu. Kinan, "Jo, sen özgörüp ketpedingbi, kiyin sen anday bolup ketpedingbi" debeyt. Allah Taala vadasında turuçu zat urmattuğan. Oşonday kavar kelse dagı alar çın da öyle ziyanı tiyip kalbasın dep korkonduktan, kündü kün debesten, tündü tün debesen, ıssıktı ıssık, soğuktu soğuk debesten, ömüründe budaydın nanını bir dağı toyup jebesten mehnet kılgan dalmına uşular. Allah Taala'dan kavar kelgenden keyin alar namaz okuyay koysa dele bolat ele de. Puttu tige ko'tarib chirt etib tukurib qo'yib bilan qursog'ini tushirib qo'yib jatsa bolat ele da. Namaz okuyaysın sen. Tanып ayta o'xshaysan ha bizda. Bayagı nimeni aytib qo'ychi bunaqa. 5 qavar kelgan o'g'izib qo'ychi deb qo'ysa bolat ele da. Aniq ele hurmatim, bolat ele. Nega Allah Taala va'da berdi, va'dasında turuvchi zot. Biroq bular çının dele bizde oynagandıktan, çında ele ümmetke bolgan, küyüt bolgandıktan hurmatı turgan, mına uşunçalık mehnet kılıştı. Maqul başka jaga ketpeyni, eng negizgisi qo'shina to'rasында hurmatı turgan. Oşonduktan ne kılamiz? Qo'shinanın akısı to'liq biri-birine ne kılsın? Yaxshi muomala kılsın. Amir ibn al-Hamiq raziyallahu anhu aytat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, "İza aradallahu bi abdin hayran yuhabbibuhu ila jiranihi." Allah Taala qaysıl pendesine yaxşılık qalay turgan bolsa, al adamdı qo'shinalarına suykümdүү qılıp qo'yat deydi hurmatli turgan. Qo'shinalarıga suykümdүү boluşluk bu özü baxtılılık. Qo'shinalarına suykümdүү boluşluk bu özü Allah Taala'nın bergen yaxşılığı. Qo'shinalar bilan jalpı ıntımaq birimlikte boluşluk bu özü dindin hükümü hurmatı turgan.
Ал ким болушуна айырмасы жок. Ким болбосун. Пайгамбар саллаллаху алейхи не dedi? Аллах Таала кайсыл пендесине жакшылык каалай турган болсо, ал адамды кошуналарына сүйкүмдүү кылып коет. Демек, кошуналарга сүйкүмдүү болуш үчүн элбең жалбаң болуш керек. Элбең жалбаң деген не кыласыз? Ар бириге жылуу жумшак тапкан нерсеңизди берип, кызматыны кылып, жардамын берип, кол кабыш кылышлыгыңыз анан кийин боло турмат турган. Серьезный кирип кетип, серьезный чыга бере турган болсоңуз, кабагыңызды салып келип кирип кетип, салам дагы бербей эле чыгып кете бере турган болсоңуз, анда сиз эч кимге сүйкүмдүү боло албайсыз, балким шектүү адам болосуз. Ана кошун таанысыңбы? Сен тааныштык дагы бербейт кой. Чакырсаң келбейт, тааныштык бербейт, серьезный кирип кетет. Бул эмне жумуш кылат экен? Болду, шектүү болосуз, бардыгы сизден шектене баштайт. Бул жөнөкөй адам эмес, бул мындан этият болуш керек. Болбосо мынча заборун бийик кылат, мынча эле жашырын кылат. Бул соо адам эмес, ушундан сактангыла деп, бардыгы сактанып кала турмат турган. Чыныгы инсан адам болгондуктан андай болуш эч качан мүмкүн эмес. Абузар разияллаху анху айтат, мага досум Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям осият кылды дейт. Пайгамбарыбыз досу Абузар разияллаху анху осият кылып айтып атат: "Иза табахта маракан фааксир мааху." Качанда сен шорпо кыла турган болсоң, сууну эле көбүрөөк кылып койчу дейт. Сууну көбүрөөк кошуп койчу. Тамагың пышкандан кийин кошуларыңды бир катар кабар ал, кимиси ачка боло турган болсо, ошого бер деди да. Албетте бул мурда биз жаштык учурунда айылдарда көбүрөөк болот эле. Азыр айылдар дагы чынында эле урматтаган болгон сайын мындай болбой калды. Жок, учурунда ушундай болчу. Бардыгыбыз көпчүлүгүбүз айылдан келдик, тоодан келдик, урматтуу тууган. Барсаң токтотуп алып сүт айранны берет болчу. Акчасын берейин десең, башың барбы, ким баласың сен? Акты сатпай түшүнбөйсүңбү сен деп кайра урушуп салат болчу. Акча берем деп кайра ыза тарткан күндөр болот эле. Эмне ошончолук эле шаарга барып өзгөрүп кеттиңби? Акчаң көппү сен? Сен ким деп ойло, ким баласың сен депчи. Таанып турса дагы кимдин баласың деп сураган, бул сага минус болот эле да. Таанып, бирок кимдин баласың дегенде эле жер карап эле, уже өлдүң да. Бар жок учурунда мына ушундай жакшы мамиле болот эле да. Бүгүн бардыгыбызда алхамдулилла бар, не болуп баратабыз түшүнбөйсүң да. Бүт бардыгы эле какайган, берсең кедей болуп калчууда айласың, берсең не, кыскасы сенден жок болуп калчууда айласың, бере турган нерсе бизде калбай калды. Ошондуктан, урматтуу туугандар, бул кошуналарга канча дагы чоочунга бербесеңиз дагы кошунага бериштигиңиз сиздин милдетиңиз. Ооба, ар кандай кошуна боло турматтуу тууган, зыян бере турганы бар, пайда берсең кайра жек көрө турганы бар. Абу Хурайра разияллаху анху айтат, бир киши Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга келип туруп, кошунасы туурасында арызданды. Менин кошунам такыр жакшы мамиле кылбай атат, мусоркасын мен жака таштап атат, шыпырып эле ыргытып коет, балдарымды көчөргө чыгартпайт, ойнотпайт. Кыскасы, кандай зыян берген болсо ошонун бардыгын айтып, ушундай кылып атат, не кылайын дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Үйүңө бар дагы, үйүңдөгү көрпө төшөгүңдүн бардыгын көчөгө сыртка чыгарып сал" деди. Адамдар көрүп, "Неге мындай кылып атасың?" десе, сен айт, "Мына кошунам мага жакшылык кылбай атат, жамандык кылып атат" деген адамдардын бардыгы кошунаңа каргыш айтат деди. Бары чындыгы эле ошентип туруп көрпө төшөгөндө арабтардын адаты мына ушундай экен, урматтуу тууган. Кимдин кандай экенин билдириш үчүн не кылат экен? Сыртка көрпө төшөгөн чыгарып салат экен да. Чыгарып салып туруп, "Кошунам ушундай кылып атат" деп. Ана адамдан бардыгы билди дагы кошунасыга каргыш айта баштады. Кошунасы дагы Пайгамбарыбызга келди. Ана менин кошунам таза көрпө төшөгөн сыртка чачып жатыр, ол жакшы элеби? Дем салдырып коелу. Деген учурда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Аллахтын каргышыдан мурда эл сага каргыш айтып атат. Сен эмне үчүн жакшы мамиле кылбайсың ага" деди. Кечирип коесуз. Менден кечирим сура, кошунаңдан кечирим сура. Барып кошунасынан кечирим сурап, ынтымакта жашап калды. Бул экөөнүн ынтымак болгондугуна эл дагы сүйүнүп, эл дагы кубанып калды. Ошондуктан, урматтуу тууган, биздин атабызда эзелтеден сөз бар. Алыскы тууганга караганда жакынкы кошунаң артык деген. Ошондуктан бул кошунанын акысы бардыгы, урматтуу тууган. Бизде макалдардагы кээ бир жерде толук айтылбайт экен да. Алыскы
туғандан жақынғы қошына деп қояды екен, артығын айтпайды екен да. Ушул макалдагы мага жакпай жүрдү эле. Батырды алыстан ук, анан жанага келсең бир киши. Жакпайт да. Неге толук эмес экен, толук айтпайт экенбиз да. Бул макалдын толугу батырды алыстан уксаң 1000 киши. Жаныга келсең бир киши деген экен да. 1000 кишисин айтпайт экенбиз дагы эле, батырды алыстан ук, жаныга келсең бир киши. Түшүнүксүз эле оны неге айтып атат, өзүңдө эле жакпайт да. Көрсө толук айтпайт экенбиз, урматтуу тууган. Муну неге айтып атам? Кошуналардын атыны дагы толук айтып чакырып, кошуналар менен толук таанышыштык бул бардыгыбыздын милдетибиз. Милдетибиз, урматтуу тууган. Ооба, мусулманбыз, урматтуу тууган, бирок айылдагы жашоо менен баары шаардагы жашоо башкараак экен. Кантсе дагы, урматтуу тууган, кошуналарга жакшы мамиле кылып туруп, динди жеткиришlik, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, бар нерседен бөлүшүп турушлук бул бардыгыбыздын милдетибиз. Урматтуу тууган, ошондон кошуналардан кечирим сурайбыз. Эми ушуга эле кыстырма, урматтуу тууган, бүгүн Шаабан айынын 4-ü болуп калды. Ражаб айы өтүп кетти. Шаабан айынын 4-ü болуп калды. Неге? Мындан кийин Рамазан айы келе жатат. Улуу Рамазан айы. Алымдар айткан, Шаабан айы бул эгинди Ражаб айы эгинди эгүү. Шаабан айы аны сугаруу, Рамазан айы аны жийип алуу деген. Эгер эгин экпесең Ражаб айында, Шаабан айында сугарбасаң, Рамазан айында кайсы нерсени жийип аласың? Кайсы нерсени оруп аласың? Кайсы түшүмдү аласың? Түшүмүң жок. Эки колуңду мурдуңа тыккан бойдон каласың. Эсептелүү бир ай деле толук калган жок, урматтуу тууган, эсептелүү эле убакыт калды. Азыртан Рамазан айга даярданыңыз. Ден соолугуңузду азыртан көрсөтүң. Тишиңизди оңдотуң, ашказаныңызды каратың, дарыларыңызды алың, жумуштарыңызды азыртан ошого не кылыңыз? Тартиптеп коюңуз. Рамазан келгенден анан кычашпайчы. Путу күйгөн тооктай дегенде, путу күйгөн тооктай путурап, жумуртка келип калганда какалактагандай какалактап, Рамазан айын өткөрүп ийбейли. Рамазан айын өткөрүп ийбейли. Ооба, эң негизги ысыктан өтүп кеткенбиз. Кантсе дагы, урматтуу тууган, биз азыркы Рамазан айыга азыртан дарыланып, азыртан мурдагы өтүп кеткен казаларыңыз болсо аны толтуруп, азыртан Рамазан айыны күтө баштайлы. Буга чейин айтып келгенбиз, пайгамбардын достору сахабалар Рамазандын күчү менен 6 ай жашайт эле. 6 айдан кийин кайра 6 ай Рамазанды күтөт эле да. Пайгамбарыбыз айткан, ким Рамазандын келүүсүнө кубана турган болсо, чыгышына кайгырып ыйлай турган болсо, анын жайы жаннатта деген, урматтуу тууган. Азыртан титиреп калчу дебай, не кылат экенбиз дебей, азыртан дарыланыңыз. Азыртан Рамазанга деп тишиңизди оңдотуң, ашказаныңызды көрсөтүң, урматтуу тууган. Эртең орозо дегенде келип алган сулооруңузду берип, мен дарыланышым керек эди, мени кармабай тур деди, анан тишим ооруп атат, оозум ачылып калбайбы деп эле такыба боло бербей. Азыртан, урматтуу тууган, Шаабан айынындагы орозосуну кармаңыз, азыртан даярданыңыз, азыртан, урматтуу тууган, балдарыңызга дагы үйрөтө баштаңыз. Кайсыл кызыңыздын жашы, машалла, 8ге келдиби, аны азыртан туттура баштаңыз. 9га келгенде ага фарыз болот, ал орозосун кармаш керек. Кайсыл балаңыздын жашы 11ге келдиби, азыртан нафил кылып кармата бериңиз. Bir gün karmat, bir gün karmatpay, bir gün karmat, bir gün karmatpay. 12'ge keldi, ağa farz, millet boldu, al karmap ketiş gerek. Özünüzdagi dagı jaş dep eseptegensiz, sebep sakalыңызды кырып жаш болуп калгансыз да. Балагатка жетелексиз го. Азыртан şu Шабан айында кармап көрүң, bir gün кармаң, bir gün ачып алың, bir gün кармаң. Рамазанга келгенде мына мен даярмын деп туруп кирип кетиңиз, урматтуу тууган. Балага Уул балага 12 жаштан, кыз балага 9 жаштан милдет фарз. Ооба, жылына бир эле жолу. Жылына бир эле жолу. Бул милдет. Канча карзыбыз бар, ошону төлөйлү. Рамазан айы келе жатат, урматтуу тууган, буга толук даярданайлы. Андай мындай кылгыч эле кирип келгенди билбей каласыз. Азыртан өзүңүз намазга туруп, тик туруп эле бир аз эле, эч нерсе жөн эле тик туруп үйрөнүңүз. Себеп Кур'ан хатым болот, тарави болот.
Kээ бир жерде 5 күндө, kээ бир жерде 10 күндө бүтүрөт. Ошону толук туруп азыртан даярданыңыз. Белиңиз ооруп аткан болсо көрсөтүңүз, урматтуу тууган. Мен тарабыга тура аламбы, тура албаймбы? Бөйрөктөр жакшы элеби? Аны каратыңыз. Нары кыйшайып, бери кыйшайып, алдым целый турат, арканы карай албайм, не кылам экен, мунаның яман чойдуго деп эле караканы кыйнай бербей, азыртан даярданың, урматтуу тууган. Өтө сонун ибадат келе жатат. Сезон келе жатат, сезон. Шунчалык иштеп кала турган, сооп таап кала турган, карыздан кутулуп кала турган ай келе жатат. Чынында эле. Азыр сооданын келесе кандай кыласыз? Эгиниң экпей калса, жерди айдаш керек де сезон өтүп кетип атат, митингге чыгып өлөсүз го. Мына ушундай нерсе келе жатат, урматтуу. Кыскасы сөз менен айтып жеткире албай атам сизге. Бирок өзүңүз түшүндүңүз, кандай ай келе жаткан, кандай нерсе келе жаткан. Анткени пайгамбарыбыз айтат, Рамазан айында жөнөкөй эле 2 рекет намаз окусаң, азыркы учурда фарз окуду деген сооп аласың да. Рамазан айында фарзды аткара турган болсоң, азыркы учурда 70 фарзды аткарды деген сооп аласың да. Мындай пайданы эч жерден таппайсыз. Мындай пайданы эч жерде жок, урматтуу тууган. Эми ооба, ким жетет, ким жетпейт, Алла гана билүүчү. Бирок азыртан ниет кылсаңыз, эртең өтүп кетсеңиз, жүзүңүз жарык барат да, туурабы? Мен Рамазан айын келе атканда кубанып аткан болчумун. Мен Рамазан айына даярданып аткан болчумун. Мен Рамазан айына даяр болчумун деген мындай жүзүңүз жарык барабы? Же дагы деле кабагыңыз салып туруп, не деп барасыз, урматтуу тууган? Ошондуктан илимдүүлөрүбүз, карыларыбыз бул дүйнө менен кокус-кокустан эле коштошуп баратат, урматтуу тууган. Аллах Субхана таала алады рахмат кылсын. Кече эле дагы биз менен тең Кудратулла деген карыбыз бар эди. Канчалаган жарыштарда биринчиликти алган эле. Кече эле кабар келди, өтүп кетти. Теңтүштөр баардыгы не болуптур деген бойдан кала бердик. Таза эле го, айтпадыгы, досу не угузуп койбойсуңбу деген бойдан кала бердик. Азыр жумадан кийин уже жаназасы окулат, урматтуу тууган. Алла рахмат кылсын. Эртең дагы бизге дагы дал мына ушундай сөз болот. Мына ошондуктан бизге намаз окулуп калыштан алдын биз намазды окуп калайлы. Намаздарыбызды толугу менен тургузуп калайлы. Багымдатты эле баштадым, боло берет, айланып кетейин, боло берет, бирок тезирээк 5-10 киргиз. Качанга чейин жүрө бересиң сен, боло береби деп коюпчу. Шуга шүгүр кыл дегенге чейин барат да. Окубай койсом не кыла аласың дегендейчи. Мен эч нерсе кыла албайм, урматтуу тууган. Макулбу? Лучше окубай эле коеюнбу дебей, лучше окуңуз, 5-10 эртерээк баштаңыз. Макул? Азыртан жума окулуп бүттү, калган намазды китепке карап алып туруп окусаңыз боло берет. Жай намазды карап туруп асырга даярданып, убакыты кире эле карап окуп, даярданып, убакыты киргенде карабай окуй турган болуңуз. Себеби намаздын ичинде турганда, урматтуу тууган, карасаңыз намазыңыз бузулуп калат. Ошондуктан жаңы келгендер, машалла, жума бектер, төлкө жумага каттачуулар, биз сиздерди өтө жакшы көрөбүз. Ошондуктан не кылайлы, убакыттарды текке кетирбейли дагы, баардыгыбыз 5 маал намаз өтөйлү. Ушу Рамазанга даярданып туруп, иншалла кирип барайлы. Казалардан кутулайлы, урматтуу тууган. Ооба, жаз келгенде эле бизде башкача нерселер башталып кетчү эле. Эми орозо менен баштайлы дагы, өлбөгөн жагың өрүк жейт демекчи, жаз дагы келип калды. Баардыгыбыз иншалла тазаланабыз, урматтуу тууган. 5 нерсе сүннөт, дагы айтам, жаз келип калды, 5 нерсе сүннөт. Мурутты алышлык бул сүннөт. Пайгамбарыбыз айткан, силер мурутты алгыла, сакалды койгула, жөөттөргө окшобогула деген. Андан кийин, урматтуу тууган, тырнактарды алышлык бул сүннөт. Тырнактарды алышлык сүннөт. Андан кийин, урматтуу тууган, колтуктун астыны жулушлук сүннөт. Эртең токой бойдон чыгып келбең бул жака. Макулбу? Киндиктин астыны тазалашлык бул сүннөт. Ал будайдын өлчөмүчөлүк. Андан алыс болбосун, урматтуу тууган. Макул, өзүңүздү таппай калып, таң кала бербей, тазалаңыз, урматтуу тууган. Мүнтүп айтпасак, анан кантип айтайын сизге башкачы? Ооба, түшүнгөн өзү түшүнөт, түшүнбөгөн жекер өтөт, себеби бардыгына жагыш бул мүмкүн эмес. Пайгамбарыбыз бардыгына жаккан эмес, урматтуу тууган. Мечитти дагы ушинтип сүйлөй, башка жерде дагы ушинтип сүйлөй берем менчи. Башка жерде деле айта берем.
Негизгиси сүннөттү аткарыңыз. Мына жаз келгенден кийин кааласаңыз, каалабасаңыз чечиңиз. Урматтуу тууган, мына ушула таза болушлук. Албетте урматтуу тууган, ал 6 жашарда сүннөткө отургучлук, ал бардыгыбызда бар, алхамдулилла. Ал боюнча эч кандай проблема жок. Кансы дагы бардыгыбыз ушуларды аткарып туруп, не кылайлы? Жакшы ниетте Рамазанга кирип барайлы. Андан кийин акыркы нерсе урматтуу тууган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, ким Рамазан айында умра кыла турган болсо, ал мени менен ажылык кылгандын сообун алат деген. Рамазан айында ким умрага, Мекке Мадинага умра кыла турган болсо, пайгамбарыбыз менен чогуу жүрүп ажылык кылгандын сообун алат деген. Макул, орозодо не кылат экенбиз дебей, Алла мүмкүнчүлүк берген болсо, ошол жака кетип калыңыз. Канча күн ол өзүңүз чечип аласыз. Кааласаңыз 10 күн, кааласаңыз 15 күн, кааласаңыз 1 ай, 20 күн. Алхамдулилла, азыр фирмалар толтура, урматтуу тууган, ажы башчыларыбыз, умра башчыларыбыз толтура. Каалаган бир адамыңызды аласыз дагы, күнү канчага туура келет, ошону менен барып келиңиз, акчаңызды ошол жака иштетиңиз. Тапкан нерсеңизди ошол жака иштетип үйрөнүңүз. Урматтуу тууган, мына ушундай кылууга Аллах Таала бардыгыбызга жардам берсин. Илахи амин. Я Рабби, айтылган сөздөргө амал кылышка толук жардам берген. Бүткүл мусулмандарды дин менетине кабыл кылган. Бүткүл мусулмандарды Аллахым Рамазан айына жеткирип, эгер татыктуу болсок ошо Рамазан айында биздин жаныбызды алышты насип кылган я Аллахым. Раббана атина фид дуnya хасана ва фил ахирати вакина азабан нар би рахматик.